Бишкек шаарында күн сайын 200-дөн ашуун патрульдук милиция кызматкери жолдогу кыймылды жөнгө салуу үчүн линияга чыгат. Ал эми 600 миңден ашуун автоунаа кыймылылот. Негизги көйгөй жол тыгыны болууда. Мына ушул жатта биз жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынын башчысынын орун басары Манасбек Арленович менен Кенен Маек курабыз. Биз менен бирге болуңуздар. Калада негизги маселе жол тыгыны маселеси болуп жатат. Анан эмне себептен акыркы убакыттары аябай көбөйдү жол тыгыны? Бул маселени чечүүдө жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгы эмне иш аракеттер көрүп жатасыздар? Биринчиден айтып кетиш керек, Кыргызстанда 1,5 миллиондой унаа катталган, анан 600 жарымы Бишкекте жүрөт да. Ошол эле учурда параллельный көчөлөрдү Казанова, Жукеев, Пудовкина, Акумбаева реконструкция болуп аткан себептен бүт нагрузкалар центральный көчөлөргө болуп атат. Ошол себептен ушундай тыгын пайда болуп атат да. Ошондой эле дагы бир эстеби, айдоочулардын жол эреже билбегени же айдегер мамиле кылганына токтотуп коюп кетип калышат, бир полосаны занимать этет, ошол да является искусственный помеха болуп тыгын возникает этип атат да. Ошол себептен бул маселени чечишим биздин инспекторлорду час пиктерде көчөлөргө чыгарып 2 сааттан регулировка кылдырып порядок наводить эткенге аракет кылып атабыз да. Мына азыр өзүңүздөр көрүп кеткендей мына перекресток жол чырагын жасап атат. Ошол учурда эле искусственный помеха деп коет, бир полоса уже занята да. Бубакта бараткан айдоочу уже тияка перестраиваться этип өтүш керек, ал деле уже создает помехи да, пробка ошол себептен болуп атат. Күнүгө Бишкекте 110 унаа чыгат, патрульный автомашиналар. Ошону 3000 чыгарабыз бөлүштүрүп. Ну действительно алар деле моундай миллионный шаарга аз эле. Ошол эле учурда 8 саат иштеши керек биздин кызматкерлер. Мисага карабай 10 саат, 12 саатка чейин иштетип атабыз да. Сиздер негизинен борбордук көчөлөргө туруп атасыздар да кесилиштергечи. Эгерде ушундай жол тыгындары пайда болуп кала турган болсо, жарандар каяка кайрылса болот? 102 чалып эле кайрылса болот. 102 чалыптыр, буякта пробка болуп атат. Турам любой маалыматты берсе уже бизге информация берет, биз уже экипаж жиберебизби же ошол жактын ближайший посту ошол жака передислоцировать этебизби, ошентип жумуш алып барабыз да. Жол тыгындарын азайтуу максатында ошол жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо кызматкерлеринин дагы санын көбөйтүү керек деген дагы маселе жогорку кеңеште көтөрүлдү эле. Бул жаатта дагы токтоло кетсеңиз, сиздерде азыр штат азбы? Территория города чоңоюп атат, аябай обслуживающий территория чоңоют. Ошол себептен штатты көбөйтүш керек болот да. Биз тараптан азыр кат жасабыз өкмөткө, ошо штатты көбөйтүп бергиле деп анан өкмөт карап чыгып көбөйтсө уже жеңилирээк болот бизге. Асуут программасы эмне болгон программа? Бул программа жардам берип атабы жол тыгынын азайтууга? Туура айтасыз, бул Москвага барып опытын перенимать этип келишкен. Биздин кызматкерлер, мэриянын кызматкерлери барып чогуу азыр зеленая волна дегенди внедрять этип атабыз. Бир перекрёсткан жашылга өтсө, экинчи перекрёсток токтобой жашылга өткөндөй кылыпчы. Ал дагы өзүнчө бир жардам берип атат, но аны азыр бир эле көчөдө киргиздик, аны Бишкек боюнча киргизсе анда чоң эле жардам болот деп ойлойбуз да. Кайсы көчөгө киргизсиңиздер? Советский көчөсүндө азыр иштеп атат. Тыгын жаралган жерде бир эле кызматкер иштейби же андан көп кызматкер дагы чыкканга туура келеби? Мына азыр өзүңүз көрүп аткандай перекрёсткада биякта 2 инспектор болуп атат. Ошол эле учурда бирөөсү унааларды регулировка кылып атса, экинчиси пешеходдорду акырындан токтотуп, пешеходдор муну көрдүңүзбү, унааны түз берди, тияктан оңго бурула албай турушат, потому что пешеходдор өтүп атат да. Ошол эле учурда инспектор азыр пешеходдор көбүрөөк болуп калса өткөрүп туруп, кичине азайганда аларды токтотот, булар беспрепятственно бурула беришет да оңгочу. Бул вынужденный метод болуп атат да. Негизи правила жол эрежеси боюнча бир эле инспектор болуш керек перекрёстко, ошол эле жетишет деп жазылган да. Азыр биз Чүй проспект Шопоков көчөнүн кесилиштеринде турабыз. Азыркы учурда мэрия тараптан пилотный проект катары диагональный пешеходный переход өткөрүп атат. Өзүңөр көргөндөй бул себеби 4 тараптан тең кызыл күйөт унааларга. Ошол учурда жөө жүргүнчүлөр по диагонали деле өтсө болот да. Ошол себептен пешеходдор эртерээк канча эртерээк өтүп перекрёстокто бошотсо ошончо унааларга убакыт көбүрөөк болот өткөнгө да.
Ошол эле жана айтып кеткендей, один из главных причин айдоочулар жол эрежесин сактап айтат да, жол эрежесинде ПДД-де жазылып кеткен. Перекрёстокто затор болсо чыккан болбойт деп жазылып турат да. Ошол эле учурда же айдоочу жол эрежесин билбегенденби, же не по внимательности, же атайын кылып атабы, перекрёстокто уже машинер турса болбой эле, артынан кире берет да, кызыл болсо делечи. А тигил тарапка жашылып үйгөндө уже тоскоолдук болуп атат. Ошол себептен төрт жактан келип машинелер туруп калып атат да. Айла жок, инспектор перекрёстокко чыгып регулировка кылыш керек болот. Жакында эле мисалы тоодон келатып бир канча чакырымга созулган тыгын пайда болбоду беле? Анда дагы канча деген кызматкер түнү менен ошол тыгынды жоюу максатында иштедиңиздер? Ооба, мен айтып кетсем, ушуну анализ кылсак, порядка 68 миң транспорт өтүптүр да, өйдөгөстө эс алганы барып кайтып өтүштү да. Ошол эле учурда ар бир перекрёстокто инспекторлор коюп регулировка кылган күндө эле алар келип эле, от того что поток большой да, движение токтоп калган жок, жылып атышты акырын-акырынданчы, аябай көп болду да алардычы. 68 миңдей деп санадык да биз. Ошол себептен тоскоолдук болду. Эми суранып кетет элем элдерден, эс алганы барганда ар бири бир машина айдабай эле бешөө бир машинеге отуруп барса деле болот да, оюм боюнчачы. Ошондой тоскоолдуктар жаралып атат. Жакында ошол туристтик сезон башталып, көлгө каттагандар көбөйөт. Сиздердин даярдыгыңыздар кандай? Тур сезонго биз даярдык кылып атабыз. Азыр уже единый дислокация разрабатывать этип, ишмерчемдерди эметип, азыр уже буклеттерди, стикерлерди даярдап атабыз. Атайын биздин келген туристтерге, жарандарга таратып берип, аякта контактный телефон довериялар болот. Дополнительный постторду коюп атабыз. Привлекать этип врач-наркологторду алабыз, МЧСтер болот. Статистикага токтолсок, акыркы убакыттары авариялардын саны канча болду? Азайдыбы, көбөйдүбү? Былтырга салыштырганда 4 айдын ичинде 1987 жол кырсыгы катталды, 150 адам каза болуп, ошонун ичинен 2880 адам жаракат алды да. Бул былтыркыга салыштырганда саны 3 пайызга көбөйүп атат. Ошол эле учурда каза болгондорду 6 пайызга асайып, жаракат алгандарды 1.3 пайызга асайып атат. Бул тараптан биз жумуш алып барып атабыз, жол кырсыктарды болтурбоо максатында жумуш алып барып, ошонун негизи деп ойлойм, жол кырсыгы стяжкинин последствиясы эми асайып атканы да. Коррупция менен күрөшүү кандай болуп атат? Өзүңүздөрдүн ичиңиздерде, себеби айрым учурларда ошол жол кыймылынын коопсуздугун камсыздаган кызматкерлер тарабынан деле пара алуу учурлары катталып кармалган фактылар кездешет? Андай фактылар да болуп атат. Ошол эле учурда биз тараптан атайын УПСМ шаарда, Ошто, Ош областында боди камералар менен оснащать эттик инспекторду онлайн режимде. Ал тоскоолдук жарата албайт, өчүрө албайт ал камераны өзү, жаапса камера выключена деген информация берет. Биздин командный центрде аякта сотрудниктер отуруп ошону карап отурушат да. Бул один из методов борьбы с поборами на дорогах деп эсептейм. Ошол эле учурда биз дополнительно 160 машинеге шаарга, Бишкекке, Ошко машиненин ичине камераларды коюп бердик. Онлайн режим алда тартып турат, ичинде эмне болуп атат, сыртында эмне болуп атат. Ошондой эле GPS навигаторлор менен оснащать эттик, кайсы патрульный машина каякта жүрөт, онлайн режимди биз көрө алабыз да. Ошол жардам берет деп ойлойм. Ошол себептен биз тараптан азыр дагы дополнительный боди камераларды закупать этип, биринчи очередь мына Чүй, Көл, тур сезон башталууда жайыты билесиңер да. Ошондой жалпы анан уже полностью республиканы охватывать этип этебиз да, баарына боди камера тагып беребиз. Суроолорубузга жооп бергениңиз үчүн сизге тең ыраазычылык билдиребиз. Сиздер жума жыйынтыгы аналитикалык программанын алкагында атайын интервьюну көрдүңүздөр. Саламатта калыңыздар.